жерде кимдин үйүндө жашап атасыз? Ана ушул үй, ана ушул катта баламдын салган үйлөрү бизде. Азыр бизде Тамарка үй эмеси, эч нерсеси жок да. Документ урлап тапшырганбыз, документке тапшырып турган менен азыр документибиз туруп болгон менен жер маселеси онча жакшы жок да, берилген эмес да. Бизде суу жок, сууну сатып алып ичибиз да эле Шоропто. Убакыты саат барып үйүбүздөн кабар алып көрүп кетирабыз. Бияктай биякта. Азыр экөөбүз эле мына ушул неберем менен үчөөбүз эле азыр анча жашап турганчы. Жакында төрт ай, беш ай энди болду балам кеткенге. Уулуңуздун үйүндө жашап атасыз? Катта балам төрт баласы бар. Кичинен да бүттө баласы бар, эки уулум. Мен пособиян в общем Тажикстанда илгери алчу элек. Пособие ушул убакта болчу элек, союзный маалда болчу элек. Азыр бетке бир эч нерсе пособие болгон. Мен Баткерой документиге тапшырсам Тажикстан паспорт деп кайтып келген Бишкектен. Өтпөйт экен, мүмкүн эмес экен да. Азыр Баткерой документим жок азырынча. Туурлап койгом документини. Неме албайм да. Баткерой эмессиз ошондо. Баткерой эмес болуп калдым да. Азыр документ туурлагамын, паспортту Тажикстан болуп кайтып келген да. Оорукана бир жерлерге көрүнүш кандай болуп атат? Эч жерге барган жокмун. Эч жерге көрүнбөйбүз, барбайбыз, документтер жок. Биз постоянно Тажикстанга көрүнүп жүрөбүз, Тажикстанга барбай, Тажикстанга көрүнүп жүрөбүз. Ооруканага Тажикстанга түшөсүздөрбү? Сарага барып көрүнүп көрөбүз. Өзүнүн караган врачтарыбыз бар, коңшу отурган врачтарыбыз Шоропто кандай жакшы жер болгон Тажикстандын жерлери. Четке барсак бизди акказ, бекказ без паспорт көрөт да. Неберлеримден бардым суроо апарып, ушул жака апарып көрсөтүп келе, Кыргызстанга апарып көрсөткөн жокмун, Черниговдагы эле. Бир эки неберемди апарып көрсөтүп, эме кылсам жакшы кабыл албайт, мына Самарканд деп кызыма төрт баласы бар бечара. Жакшы врачтар карабай Сарага барып көрсөткөн чындык эле. Ана ушуларга тамаркабыз берген жок. Кайтып барсаң Тажикстандан келгенсиң дейт. Тажикстан эмне? Адамдын эмеси. Кыргызстандан турмушка чыкканмын мен. Кыргызстандан. Кыргызстандан турмушка чыккандан кийин Кыргызстан Тажикстан документ аласың да мисалы. Менин балдарым баардыгы Тажикстан документи. Метиркелегече Тажикстан. Мана ушул кызыма неберем Тажикстан метиркеси. Ана ушул кыйытка барсаң учетке албайттар да. Тажикстандан келгенди албайт. Азыр балдар тең Россияда иштеп жатса Тажикстандан келгендер да, Россияда, Бишкектерде, ар жерде жүрөт. Ошолордон аз маз жардам берип тураттар да. Же болсо мына менин кемпирим 3000 пенсия алат. Мен бир сом тапайм, жардам жок мен бул үйгө. Ушулардын эмеси менин балдардын гана эмеси мен жүрөмүн. Бизде Тажикстандан келбиз. Мен азыр паспортум тажик. Ал Кыргызстан гражданствону алганым жок. Үлүштөрүңүз барбы? Жок, эчтеке жок. Мындай жумушка орношуштагы жок, жок. Мен Кыргызстандын гражданствосун алганым жок да. Больницага мы давлением бар. Тажикстанга больницага барып көрүнүп келем. Бул жерде болбойт экен да, граждан Кыргызстан керек экен. Неберелериңиздерди кантип багып атасыздар эми? Биз кандай болсо неберелерим мен ошондой, ошо балдар иштеп жатат, ошолордон акча жөнөтүп коеюн, ошолор менен тирилик кылып отурабыз, башка эч неме жок. Үйү жоктор эмне квартирада жашап атабы? Азыр мына Шороптон чыккандардын үйү жок, ул жерде сууну ям сатып алып ичип отураттар да. Свет жок, кыргыз илгери кыргыз мектеп бар эле. Кыргыз мектептен баарды көчүп кеткенден кийин тажик мектепке балдарды которуп койдулар. Азыр көп балдарды окутабыз деп Самаркандек, Ак Татыр, мына Кызыл Бел анан жерлерде алып келип балдарды көрүп мектепте окутуп өздөрү бирөөлөрдүн үйүндө жүрөттөр. Үйлөрү жок. Квартирада. Мына жерде биздин койчубуз да мына жерде бирөөдүн короодо мал багып жүрөт эле. Бул дагы таштап кетип калды. Эч немеси болбоду да. Жерде жер бербеди. Келген этникалык кыргыздарды мамлекет колдоо жөнүндө атайын мыйзам кабыл алынган. Биз сурамжылоо жүргүзсөк бир 100дөн ашык адамды сурамжылап жүргүздүк. Анын 80-90% билбейт мыйзам бар экендигин, кандай кепилдиктер бар экендигин билишпейт. Мисал үчүн бир эле жогорку окуу жайларына жыл сайын этникалык кыргыздардын балдары үчүн квота бар. Эч ким билбейт. Дагы бир маселе ушул этникалык кыргыздардын так саны жок. Официалдуу мамлекеттик жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынан сурап алдык биз маалыматтарды. Ошол цифра менен жана этникалык кыргыздардын өздөрүнүн бир коомдук уюмдары бар, алардын маалыматы эки башка. Эң негизги эмеси ошол мыйзамда көрсөтүлгөн ошол этникалык кыргыздар көчүп келе турган болсо атамекен аларга шарт түзүп бериш керек жашоого.
Биринчи шарт түзүү ал биринчи жер бериш. Алардын 3дөн 2сиден көпчүлүгү туруктуу иши жок. Бир киреше таап ала турган туруктуу иши жок. Алардын айтуусу боюнча күндөлүк иштери. Бирөөнүн короосун тазалап берет, бирөөнүн дубалын туруп берет, бир кандайдыр бир иштерди кылат. Ошол эле мезгилде алар 2000ден 3000ге чейин, 4000ге чейин шартына жараша батирде турушат. Мисалы үчүн ушул Баткен областында 2000ден ашык жана ошол этникалык кыргыздар болгон болсо, бүгүн Баткен областында бир дагы жооптуу кызматы жок ошол мамлекеттик ыйгарым укуктуу органдар. Болгону Ошто бир эки адамга турат экен, бирөөсү Баткенге жооп берет эмиш. Бүгүн айырда ошол мыйзамда каралганы жана кайрылман деген эмне киргизген статус. Ал дагы бир жылга чейин. Ал кайрылман ошол граждандуулук алганга чейин окуу жайына, пособие алганга, медициналык жардам алганга уруксат эме бере турган. Кыскасы паспорттун ордуна өтө турган документ. А бүгүнкү күндө алардын ошол эмеси, кээ бирөөлөрдүн срогу бүткөн. Бир жыл бүткөн. Бир эки жолу кайтарып алдык дейт. А паспорт ала элек андай бир себептер менен. А жанагы социалдык колдоо жеңилдиктерди алууга мүмкүнчүлүгү жок. А жанагы кызматкер Ошто отурат. Ал өзү күнүмдүк оокатына араң таап жеп аткан, үй бүлөсүнө багып аткан адам кантип Ошко барып, арда күндөп түндөп жүрүп кайсы документти алат? Биз акыйкат ушул биз өзүбүздүн иликтөөлөрүн жыйынтыгы боюнча иликтеп чыгып, бир топ сунуштарды бердик. Ал эң биринчи ушул жогорку кеңештенби же өкмөттөнбү атайын комиссия түзүп, булардын эсебин такташ керек. Так бүгүн канчасы келген, канчасы жери бар, канчасы жери жок, канчасынын документи бар, жумушу бар, жумушу жок. Балдарында мен бир үй бүлөгө кирсем, эки баласы бар экен, экөөнүн тең, бирөө 4 жашар, бирөө 6 жашар. Экөөнүн тең күбөлүгү жок. Себеби жана өзү паспорт ала албай күбөлүк берген эмес. Алар ошол жерде жашап атат. Эң өкүнүчтүүсү албетте ошол өз мекенин, ата мекенин көбүнчө сыртта жүргөндөр жакшы билет. Ошонун баалуулугун ошолор билет. Ошонтуп эңсеп, ошонтуп бир өз элиме, өз жериме барайын деп келген биздин бир туугандар, бардоштор бүгүн ошонтуп тентип ар жерде жүргөндөрү бар.